Туугандар, мына видео съемкага кетип атат. Мына бир жумадан бери уюшулган карышкырга болгон Өзгөн, Кара Кулжа, Алай мергендер топтолуп, ушинтип ана карышкыр чечсеңер, карышкыр атылды. Бүгүн число канча эле, мен талаада жүрөр, унутуп калдым. Мына ушул жигит атты. Атың ким, фамилияңды толук айтсаң? Жолбаев Муктарбек. Алай районунан, Коорлу айыл өкмөтүнөн. Рахмат, ийгилик дагы. Мына ушул карышкыр алты күчүгү менен атылды. Булар күчүктөрү тирүү. Банги деген небереси ушул. Банги жөнөкөй атын айтчы, пусурман. Баары ошо тааныйт, ошо Ибраим деген. Ыбрайым деген күчтүү мергендин баласы экен. Бүгүн числону айтып калачы. 6 май 2020 мен. 06 2020 да. Мына ушул мергендер 3 күндөн бери топтолуп, мээнетибиз кайтты. Жаанга карабай жүрүшөт. Жаанга карабай жүрүшөт. Мени деле тартсаңар эми эле. Ким эмне чегет? Мен эчтеке чекпейм. Чеге тургандар, чеге тургандар бергиле, кимин де чегилет. Калмай.